Beş akın teledolborunun üçüncü aylampasının birinci çıkarılışın jar salıp durgan çağıbız. Долборго катышкан 60 жана андан жогорку жаштагы 5 акындын таймашы 5 айлампа менен өттү. Биринчи турда ата мекен темасындагы 2 автордук ырлар окулду. Жомарт мүнөз жоокердук, жоодураган эр кыргыз, жоо бетинде жан берген жоокер туулган эл кыргыз. Их кайран эл издеп жүрүп жанайла, өзү эмес сөөгүн чачып ар кайда табылгандан жоготкону арбын эй мындай азап тарткан деги бар кайда көр дүйнөнүн көрдүгүнө келишпей көчүп кетсем көз жумуптур дегизбей көп жылдарга көбүк чачып ырларым толкуп турсун көлдөй дагы деңиздей агарган ак булуттун асты кенен көгөргөн көк теңирдин үстү терең мухиттей чалкып жаткан рухту берген колдосун жаратканым элди берен жанып күйүп от жылдызга жанашкын жалпы журтту алып учар канатсың дүйнө жүзүн өнөрүңө багындыр дүңгүрөгөн урпактары манастын. Экинчи турда калемгерлердин сөзүнө жазылган обонду ырлар ырчы аткаруучулар тарабынан ырдалды. Беш акын долбоорунун уюштуруучусу редактор Гүлмира Кулумбаева алдыдагы убакытта бул акындардын таймашы дагы да 4 мондун өкүлдөрү үчүн 4 ирет өткөрүлөрүн билдирди. Ал быйылкы долбоордун өзгөчөлүктөрүнө токтолду. Эми чын эле жыл өткөн сайын биздин материалдык техникалык базабыз коомдук теле радио корпорациясынын улам жакшырып баратат да. 2015 жылга караганда да бизде дагы ушул техникалык жактан көркөмдө ошону менен бирге азыркы заманбап технологияларды киргизүү мындай жакшыраак болду десек болот да. Долбоордун үчүнчү турунда таймашка катышкан беш акын совет башкурт акыны Мустай Каримдин Таштагы гүлдөр аттуу ырын ар бир акын өз котормосунда окуп беришти. Эсиңдеби сүйүктүүм Уралда көк иримде ажайып жаз убагы менин сүйүүм сага деген чеги жок таш үстүндө өсүп турмак гүл ача. Төртүнчү турда акындар өзүнүн ыр жазгандан башка кошумча өнөрүн тартуулашты. Жүрөгүм зыр толгойду, көңүлүм ортаймайды. Анасы бар адамдар эч качан картаймайды. Кошуна карта адам кармай албай буйдалып Кыргап калган аркаман үй салып кал үй салып үй салып кал үй салып. Ал эми 5-чи акыркы турда катышуучулар калыстар тобу тарабынан билет аркылуу берилген суроолорго жооп берип, эч жерде жарыялана элек бирден ырын окуп беришти. Үмүтүмдү уучтап уучума кайрадан сүйүп калгым келет менин. Калыстар тобунда Кыргызстандын Түрксой уюмундагы өкүлү Кожогелди Култеген, Жазуучулар союзунун төрагасынын орун басары Керимбек Кадыракунов, филология илимдеринин доктору Үмүт Култаева жана эл акыны Анатай Өмүрканов баштаган акын жазуучулар катышуучуларды бирден 10 чейинки балдык система менен баалашты. Эл акыны Анатай Өмүркановтун айтымында мындай сынактар көп өткөрүлүп турса таланттарга чоң стимул болмок. Мисалы үчүн Кыргыздын бир дагы өкмөттү же жогорку кеңеши же президентти мындай билбейт буларды. Адабият эмне экенин түшүнбөйт. А бул капыстан келген бир жакшылыктын жышаны бизди баарыбызды сүйүндүрүп чогултуп котормо болобу, ыр болобу, музыка болобу ошонун баарын бүгүн отуруп угуп атабыз. Бул бизди жашартып атат.
Бул биздин көңүлүбүздү көтөрүп атат. Ошон үчүн мен аларга рахмат айткым келет. Беш турдун жыйынтыгы менен акындардын бул таймашында биринчи орунду Кыялбек Урманбетов, экинчи орунду Жедигер Саалаев, үчүнчү орунду Бурулкан Сарыгулова, төртүнчү орунду Алтынай Темирова, ал эми бешинчи орунду Майя Осмонкулова алды. Быйылкы долбоордун алгачкы жеңүүчүсү аталган акын Кыялбек Урманбетов сынактагы жеңиш үчүн болгон мээнети, кубанычы менен бөлүштү. Эми мурда катышканда экинчи болуп калдым эле, анда карбалас алган. Эми мында Кудайдын буйругу, эми мындай калыс эле болдуго деп ойлойм мен. Буякта жана кожо келди айткандай баарыбыз эле каламдаш, замандаш, жоро жолдош болуп эле жүрөбүз. Бири ак көз, бири кара көз деп эч ким кыйган жокко. Беш акын долбоорунун кийинки айлампасы 50 жаштагы акындарга өткөрүлүп берилип, эстафета акын Атахан Кожогуловко узатылды. Ал азыркы өтүп жаткан адабий сынактардын артыкчылыгын баса белгиледи. Тынч отуруп жалаң ырдыккан өзүнчө ага эмне жетсин? Бирок азыр замандын талабы дейбизби, көрүүчүлөрдүн талабы дейбизби, угуучулардын талабы дейбизби, мындай да нерсе керек экен. Баягы ыр жазып жүргөн өс менен ар жагында биздин билинбеген, ачылбай турган нерселер бар да. Ошол эле акындарда, жазуучуларда, мисалы Казат Акматов деген чоң жазуучубуз бар эле. Мен үйүндө болдум, чоң уста экен Казат агачы. Беш акын долбоору Түрксойдун демилгеси менен 2015 жылы алгачкы ирет уюштурулган. Алгачкы жеңүүчүлөрүнө Түрксойдун диплому, Токтогул Сатылганов атындагы төш белги жана 500 акш доллары өлчөмүндө акчалай сыйлык берилип, Түркияда өткөн поэзия фестивалына жолдомо алышкан. Долбоордун 2015 жылдан 2018 жылга чейин муун-муунга карап өткөрүлгөн сынактарында ар бир беш акындын ичинен акындар Анатай Өмүрканов, Карбалас Бакиров, Гүлжамиля Шакирова, Салтанат Орозобекова, Атантай Акбаров, Майрамбек Токторов, Зайырбек Ажыматов, Алтынбек Исмаилов, Умар Нусубалиев жана Мелис Маматжанов жеңишке жеткен. Долбоор 2018 жылы Казакстанга өткөрүлүп берилген. Максат Жангазиев, Алишер Болотбек уулу, Азаттык, Бишкек.